Ушул уйлар сатылат, туугандар. Алдыда видеолор болот, лайктан тырс тырс басып көрүңүздөр. Арзан уй издеген бир туугандар болсо, ушул уйларды көрсөңүздөр болот. Эгер алам деп жүргөндөр болсо, телефон номерлерине кайрылсаңыздар болот мынакей. Бул жакта дагы ушундай уйлар бар, музоолуу. Булар дагы сатылат. Бир торпок кошулуп берилет белекке. Туугандар, мынакей, эгиз торпогу менен дагы уй бар, сатылат. Эмип атат го чиркин. Бир эркек, бир ургачы торпогу мына. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 22 апрель 2025-жыл. Ушул уйлар сатылат, достор. Чүй облусу, Москва району, Беловодскийдин центринен, туугандар. Анда эмесе баштайбыз. Ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз, байке? Жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Канча баш жалпы саны? 11 баш экен. 11 баш, э? 11 баш. Алдыда видеолор болот, каналды колдоп, тырс тырс басып, лайктардан көрүп туруңуздар. Ушул уйдан баштайбызбы анда? Баштай берели. Мында кетели, э? Мына, туугандар, анда баштасак ушул уйдан. Бул азыркы учурда боозбу? Бул боз. Бооз уй экен, э? Бир айда, бир айга жетип жетпей туйт, уже урунуп калган. Урунуп Боз. калган, э? Жакшы. Эмчек желиндери бар, сүттөрү бар. Кана, артынан көрсөтөлүчү, достор. Мынакей. Канчанчысына бооз эми ушул уй? Уже үч, төртүнчүсүнө боз болот. Төртүнчүсүнө бооз. Ооба. Төртүнчүсүн туйт экен да, кыскасы, э? Төртүнчүсүн туйт. Баасын айтыңыз эми ушул уйдун. 115 деп койдум. 115? Ооба. Машалла. Жөнөкөй эле. Жөнөкөй уй экен. Жөнөкөй. 115, баасы дагы жөндүү, э? Жөндүү. 115 000 сом. Доставкаларын Доставка менен ошол. сизде сүйлөшөсүздөр ал жагын, туугандар, мына. Видеого лайк басып, байкебизге чалып байланышсаңыздар болот. Эмчек каналдары жакшы эле. Баягы ким бирөө эме дебесин, баардыгы сонун эле мына эмелери. Жоош экен, э? Сүтү бер жагы эле ошол 10-12 эле деп. 10-12 литр берет, э? Туугандан кийин. Жөнөкөй эле Мына. койдум. Бир күндө берет да, эми эртең менен, анан кечинде саазда. Бир чакадан ошол. Жакшы. Андан кийин бул ала. Бул ала уй. Жашыраак бул. Жашыраак, э? Ооба. Мынакей, кепшеп атат. Мунун деле Көрүңүздөр. бооздугу жакын. Бооздугу жакын, э? Ооба. Мына, желиндерин көргөзүп коеюн. Туугандар, көрүңүздөр, Бийиктигин арт жагы карагыла. бойлуу экен, э? Ооба, бойлуу. Бойлуу экен, мынакей. Жаш. Канчанчысын туйт ошондо бул жаш уй? Үчүнчүсү. Бул үчүнчүсүн туйт экен, Бул туугандар. жагына мен караса, мен эмемен араң эле мына боюнан тартып Кана, ар жактан турган. көрүңүздөр. Мынакей. Бойлуу, Жакшы. уй, Бойлуу экен, э? Жаш. Желиндери мынакей, бу жоош. Төртөө тең иштейт. Төртөө тең иштейт. Аралыктар алыс-алыс экен, жакшы экен. Буйрукташып Бул канча сүт берет экен эми тууганда? Бул деле ошо 12ни айтып кое берейин. 12ни, э? Ооба. 12 литр сүт берет. Мынакей, Мен достор. бер жагын эле айтайын, 12. Бер Себеби жагы. 15 десе гарантиябы деп туруп алышат экен. 12 литр гарантия, андан ары жагы бар. Аха. Мына, туугандар, ушундай байкем маалыматты берип атат. Тишин сурап калып атат. Ушунун тишин көргөзүп койчу. Тишинби? Мен вообще эле тиш көрсөтпөдүм да мындай. Майли, мейлиңиз, көргөзүңүз кана. Айтып атат, тиши анан башы деп. Мына, тишин көрдүңүздөр. Үч тутуган жаш эле. Аха, болду. Үчүнчүсүндө бооз экен да ошондо? Үчүнчүсүндө бооз экен. Баасы 125 000 сом. Бийик уй. Мынакей, бийик уй дейт. Көрүңүздөр. Тоого жүрө берет. Тоо, э? 125 000 сом байкем койду. Чалып ал жагын сүйлөшүп, доставкаларын байкем өзү жасап берет. Андан кийин бул чоң уй, э? Бул чоң уюм. Охо, жоон уй экен бул. Мунун торпогун жакшы берген үчүн эме алчу, бул уже бийик чоң уй. Чоң уй, э? Канчанчысын Жөндүү кылып берем. Жакшы уй. Аябай. Жөндүү кылып берем дейт байкебиз. Канчанчысын туйт ошондо бул? Ачыгын айтам, бул бешинчиси ичинде. Бешинчиси ичинде мына, Ичинде, достор. Бешинчиси ичинде. Каналдары Алысырактан тартайынчы, мынакей. баардыгы жайында, бешинчиси Камерага ичинде. батпай калып атат. Аха. Торпокту аябай жакшы берет, мощный берет. Мощный берет дейт байке, мына. Запаскаларын көрүңүздөр. Запаскалары бар. Мына. Мен сүттү мунукун жөн эле ошо бери жагын 15 деле, ошо 15 деле айтып коеюнчу. 15 литр, э? 20 дебейин, а жем берип өзү эме кылып алат. Мына. Чоң уй. Бирок Жакшы. торпокту жакшы, музоону аябай жакшы таштайт. Мунун баасычы? Мунун баасын эле 125 коюп койдум. 125 000. Мына, достор, көрүңүздөр. 125 000 сом койду байкебиз. Чалып байланышып алам деген бир туугандар болсо, мына, шашпай көргөзүп берели сиздер үчүн. Көрүңүздөр. Андан кийин бул уйга өтөлү, туугандар. Мобу ушул. Эми баягы ар ким өзүнүкүн айта алат да. Мен муну саап жүргөндөн билем. Ушул гарантия 30 литр берген да. 30 литр сүт. Берген. Охо, мына, туугандар. Убагында берген. Берген убагында. 30 литр сүт Мен берген. азыр жөн эле 20га деп эле айтып коеюнчу. Ким 20га. алса да, кийин мен ошо кишинин өзүм сурайм, 20 литр, бул бери жагы гарантия. Бери жагы, мына Ооба, сүт нар каналдарын жагын көрүңүздөр. өзү көрүп алсын, эме кылып алсын. Ошондо бул канча ай бооз? 8 айлык. 8 ай бооз, э? Канчанчысын тууйт эми ушул? Ичинде төртүнчүсү. Төртүнчүсүн тууйт Эки экен. музоосун өзүм алып калдым. Кураажын кезинде сатып алган, өзүм бакканым ошол. Бул кандай порода? Өзүбүздүн Биздин жергиликтүү Ала-Тоо. Ала-Тоо. Ооба. Ушуну мен ачык эле айтайын, ким болсо да жемин берсе, кайсы регионго барса да 20 литр бар. 20 литр берет, э? 20 литр бербей койсо, мага чалса эме. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, мүйүзүн дагы көрүп алыңыздар. Баягы мурунку уйлардан экен да бул, а? Ооба, ошол өзүбүздүн, мен мындай ишенимди Ала-Тоо, айтып таза, аткан э? ошол, ооба. Мынакей. Туугандар, Жакын эле бооз. жакын бооз деди. Чалыңыздар. Баасын, боло турган жерин айтыңызчы ушул уйду. Жакын эле ошо 130га коюп койдум. 130га, э? Ооба, себеби 135, 140 десем деле болот. Бирок баягы ичинде төртүнчү деп алган адам дагы ыраазы болгон алды. 130 коюп бердим. 130 миң, мына, туугандар. Жолун түшүп берем ошол. Жолун эле түшүп бересиз. Ооба, Баасын бар, бар. айтып атат, мына, туугандар, 130 миң сом байкем айтты. Чалып, байланышып, сүйлөшсөңүздөр болот. Уйлардын арасындагы баягы элит, аркысы да гарантия, потому что ал торпокту жакшы берет. 15 деп аны уй. Жоон уй экен, мынакей. Бул болсо сүттү берет, торпокту деле берет, бирок сүттү Бул дагы, жакшы. э? Мынакей, келиндерин көргөзүп коелук, туугандар. Мына, төрт эмчеги тең иштейт, э? Иштейт, бүт баары. Мынакей. Сүт каналдарын көрүңүздөр. Чыккан иштейт азыр. Уйлардын баары. Мынакей. Андан кийин буларга өтөлү. Токол экен го булар. Токоллор. Ушул Охо, экөөнү бир мына. адам алса, берип ийем да. Экөөнү бир адамга. Ооба, себеби мына жаңы. Жаңы ачма. 8 Жаңы айлык туулуп. жаңы ачма Аха, бар. 8 айлык жакшы. 8 айлык боозбу? 8 айлык бооз. Уже бул даяр эле. Мынакей. Эми баары өздөрү саадыр. Бирок канча берерин билбейм да, бул Биринчи туут. породасы жакшы, биринчи тууту. Кана, көрүңүздөр. Кашка токол экен да, кашка токол токол. болсо, ооба. Мынакей. Азыр баасын айтабыз. Чогуу айтабыз, э? Чогуу болобу баасы? Бирден деле айта берем. А, бирден деле. Анда мунун баасын айтып кетиңиз анда. Чогуу деле айтып берсем болот. Мына. Мына ушундай болгон капкара кашка токол экен да бул. Биринчи туут, туугандар. Мына 135 эле деп бердим. 135 миң. Ооба. 135 миңге. Ооба. Мына байкем койду. Көрүңүздөр. 135 миң. Мунажын, муну издегендер Мунажын көп. дейт. Жакшы түшүп берем. Жакшы. Андан кийин булга өтөлү, Андан э? кийин буга өтөбүз. Булар Бул дагы проверенный уй, жоон. жоон экен, э. Мына аркасынан тартсаң, бул уже тигиге караганда тууган. Мына запастарды Канчанчысын? кара. Мына ушул үчүнчүсү болот. Мына Үчүнчүсү запастарды экен. кара. Сүттү деле берет. Анан торпокту мощный таштайт. Кара. Торпокту мощный таштайт дейт байке, мына. Мынакей. Үчүнчүсүн туйт экен да. Ооба, үчүнчүсү. Жоош экен, э? Экөө тең эле жаш. Кана, биягын көрсөтөйүнчү, баш жагынан. Токол экен да, токол. Мынакей. Кепшеп. Ден соолуктары жакшы. Ден соолуктары жакшы. Үчүнчүсүнө бооз экен да ошондо. Канча ай бооз? 8 айлык болду. 8 айлык болду. Мына жоон экен бирок бар го. Туугандар, мына. Ушундай. Мунун баасын айтыңыз эми. Мунун баасын 145 деп эле коеюнчу. 145 миң, э? 160, 170 дебейди. Мынакей, 160, 170 миң деп эле 145 миңге койду байкем, э? Көрөсүздөр, эгерде Жолуна түшүп берем, жолун берем. Жолуна түшүп берет экен. Мощный токол. Жаш экөө тең. Жаш токол, мына. Мына биринчи туут, бул үчүнчү туут экен. Жакшы чалып, байланышып алсаңыздар болот, туугандар. Мынакей. Андан кийин бул уй экен, э? Ооба, андан кийин Мынакей. Бул дагы саамбы, боозбу? Бооз, бооз. Бооз экен. Бул дагы боос экен, туугандар. Баары эле бооз экен. Бул канча ай бооз экен? Желинен көрүңүздөр. 8 ай бул боз болуп калды. 8 ай. 8 ай. 7,5 ай, 8 ай, э? Мына артынан көрсөтөр. Шт. Мына. Бул канчанчысына бооз ошондо? Үчүнчүсүнө да жаш. Үчүнчүсүнө бооз, э, туугандар. Жаш уй экен, мына. Мунун баасын айтыңыз эми. 120. 120? Ооба. 120 миң сом. Мынакей. Байкем. Койду. 120 миң сом. Бүт эле. Андан кийин ушул уй экен. Бул эгиз торпогу барбы? Бул эгиз туу алды да. Эгиз туу болуптур да. Мына. Кара күрөң эркек, бери кызыл ургачы. Мына, бул ургач экен. Ооба. Бул эркек экен. Мынакей. Бул канчанчы муз болор экен эми? Бул эми ачыгын айтканда, тиш басты уй. Уй, э? Ооба. Мен Мына. кимге болсо деле ачыгын Туурасын тиш айтып атат басты, байке. Мына, тиш басты, бирок эгиз торпогу бар экен. Ооба. Анан эме, 10 литр сүтү бар, аны саба эле торпокторун багып атат. А, торпокторун, э? 10 литр сүтү бар экен. Болуп калды. А, бир жумалык болду ушулар. Ооба. О, мына торпокторун көрүңүздөр. Бир эркек, бир ургачы, достор. Мен муну Эгиз. жөндө эле коюп берейин дедим. Баасын, э? Ооба. Айтыңыз, тырс эткизип. 120, 125ке эле коюп берейин ушуну. 125ке, эки торпогу менен. Ооба, себеби уйдун баягы эмесине карап эле, ошол ким алса да торпокторун эме кыласың деди. 125 000 деп байкем эки торпогу менен койду баарын. Андан кийин ушул уйлар, э? Ооба. Торпоктору менен экен го булар. Торпоктору менен, ооба. А, мынакей, туугандар. Бир сементал аралаш, Бул эки ортодо. Герефорд ангус аралаш. Могул сементал аралаш. Мына, Герефорд ангус аралаш экен экөөсү. Мынау кызыл Бул экөө, мынау сементал. Сементал аралаш деп атат байкебиз мына. Булардын музоолору бар. Музоолору. Мынаунуку музоо кызылы эркек. Эркек музоо мына. Ооба. Аха, чоңоюп калыптыр. Тетигил да эркек, ал могу сементалдын баласы өзүнө. Могу ортодогу? Ооба, Мына. ортодогу. Ушул дагы эркек экен, бул баласы, ооба. тигинин баласы экен, э, торпогу. Мынау ургачы, эң чоңу ошол торпок. А, наркы чоңураак торпок ургачыбы? Ургачы. А, мына жанынан көргөзөлүчү торпокторун. Мына, достор, мына ургач экен могу. Чоңоюп калыптыр. Бааларын айтың эми ушул торпоктуу уйлардын. Короче, Айта бер. Торпоктору менен 150дөн койдум. 150 миңден. Кара торпокту бонуска бердим. Бонуска кара торпок. Ооба, ошондо баардыгын жетөөнү айлансам, 62 000 с чем-то 400дөн туруп калат. Круг. Круг. Ооба, жетөө. 62 400дөн туруп калат Мына дейт. караны бонуска берем. Муну. Ооба, чуркаган ургачы. Бүт торпоктору сонун. Чоң 2 айлык, бир айлык болуп калды торпоктору. Үчөөнө 150дөн берген адамга кара торпокту берем. Ар бири 150 000 сомдон, кыскасы. Торпоктор менен. Анан Торпоктор менен. жетөөнү ошол 450нү жетиге бөлсөм, А, музоолор менен кошуп бөлүп аткан турбайсызбы? 62 миңден ар бир баш туруп калды. 62 000 с чем-то. Анакей, туугандар, чалып байланыша бересиздер. Арзан. Арзан уйлар чыкты, туугандар. Көрүңүздөр. Ден соолуктары жакшы экен мына. Ден соолуктары таза. Бүт. Жештерин көрүңүздөрбү, мына. Күрөйт экен го бул. Чөптү любой жерден алып жеп атат мына. Азыр буларды көккө чыгарса эле, уже той уже бере баштады. Мына музоолору. Кыскасы, ушундай болду, туугандар. 11 баш болду жалпы саны. Соодаңызга береке берсин, байке. Эгерде кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын ушул уйларды, э? Ооба, буйруп. Жолдорун байкем өзү доставкаларына чейин сүйлөшүп, доставкаларын кылып берем деди. Ал жагын сүйлөшөсүздөр, туугандар. Биз өз кызматыбызды кылып, сиздерге көргөзүп берип атабыз. Жакса чалып алып колдонсоңуздар болот мынакей. Могу торпокту энеси менен тоого айдай берсе деле болчу да экен мына. Эркек торпок. Ушундай, туугандар. Мал чарбаңыздарга береке берсин. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду.